Жогорку кеңеш талкуулаган олуттуу маселелер жана элдин жашоо нугун аныктаган мыйзамдар парламент көрсөтүүсүндө саламатсыздарбы? Чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Элдин мойнуна 111 миллион долларга арыз илген уюшкан коррупциялык топ. Парламент жылуулук борбору боюнча тергөөнүн жыйынтыгын укту. Мамлекеттик бийик даражаны өзүнүн жеке кызыкчылыгына пайдаланып, кылмыштуу антиконституциялык коррупциялык режим түскөн деген бааны берсек, анда биз тарых астында, улут астында жүзүбүз жарылат. Экс-президент жоопко тартылышы мүмкүнбү? Экс-президенттердин кол тийбестигинен ажыратуу тууралуу мыйзам долбоору экинчи окууда кабыл алынды. Бул убактылуу көрүнүш. Эртең убакыт өтөт, бул кол тийбес деген мыйзам да өзүнүн өзү күчүн жоготот. Бул да алынып салынат. Табигат менен таттуу мамиледе бололу. Аңчылыкка мораторий кийүү тууралуу мыйзам долбоор тармактык комитетте жактырылды. Бир аркарыкты иностранец мергенчи келип 10 миңден 20 миң долларга чейин төлөп, жарымыны кассага, жарымыны ошол чөнтөккө берип атчу экендер. Элдин колундагы мыйзамсыз куралды канткенде кайтарып алабыз. Алып келген кишиден сурап агыла, каяктан алдыңар, эмне кылдыңар деп алып келип тапшырганына биз ыраазы болойлу. Андан тышкары рынокто канча баа турса, ошонусун берейли. Бишкек жылуулук борборундагы чуулуу коррупциялык окуя боюнча тергөө иштери аягына чыгып, ал тууралуу башкы прокуратура жогорку кеңешке маалымат берди. Баш прокурор коррупциялык схемалардан мамлекетке 111 миллион доллар зыян келтирилгенин айтты. Бул иште экс-президенттин түздөн-түз көрсөтмөсү болгонун депутаттар айтышты. Баш прокурор экс-президенттин иш аракеттерине тергөө өзүнчө баа берет деп билдирди. Айрым эл өкүлдөрү алар уюшкан коррупциялык режимди түзгөн деп баа берип, мамлекетке чыккынчылык кылуу беренеси боюнча иш козголсун деген талапты койду. Башкы прокурор Өткүрбек Жамшитов билдиргендей, кылмыш иши козголуп камакта жаткан Сапар Исаков баштаган бир нече үлкөндөрдүн күнөөлөрү тергөөдө далилденип, иш сотко өткөрүлүп берилди. Мамлекетке 5 миллиард 439 миллион 527 мың 482 сом же болгондо, же болбосо 111 миллион 252 мың 797 акш доллар өлчөмүндө зыян келтирилгендиги аныкталган. Бул зыян Бишкек жылуулук электр борборун модернизациялоо келишими APC форматында түзүлгөндүгүнөн улам келип чыккан. Тергөөнүн жыйынтыгы менен Кыргыз Республикасынын президентинин аппаратынын жетекчисинин орун басары рангындагы тышкы саясат бөлүмүнүн мурдагы башчысы Исаков кызматтык ыйгарым укуктарын аша чаап, өкмөттүн ыйгарым укуктарын өзүнө ыйгаролуу жолу менен подрядчикти тандоо, келишимдин баасын бекитүү жана келишимге кол коюу маселелерин түздөн-түз чечип, аларды ишке ашыруунун уюштургандыгы аныкталып, далилденди. Учурунда Максим Бакиев царинин башында турган кезде жылуулук борборун модернизациялоо 150 миллион долларга болжолдонгон. Бирок 2010 жылдан кийин долбоордун баасы эки эседен да жогорулап, так айтканда 386 миллион долларга бычылган. Ошентсе да борбордун 30%гана жаңыланып, кубаттуулукту жарым жартылай берет. Эсептөөлөр боюнча ал буу казандарды 50 миллион долларга гана ремонттоп койсо болмок экен. Бул жерде Исаков карьералык жактан тез өсүүнү көздөп, мамлекет жетекчиси жагынуу максатында мурунтан түзүлгөн туруктуу байланыштарды пайдаланып, Тибея компаниясынын 386 миллион долларлык кымбат долбоорун сунуштап, ал компаниянын лоббистине айланган. Баары элге ачык билинип, күнөөлөрүн көзгө сайып көрсөтүп берсе да, уру тойгончо жеп, өлгөнчө карганат болууда. Өздөрүнүн бул иштерин эрдик катары көрсөтүп, күнөөнү парламентке оодаруу амалын издеп, аракеттери күч. Ведь у нас парламентская республика, и основную точку по всем ратификациям, соглашениям делает парламент. Почему не привлечены к ответственности депутаты профильных председателей, профильных комитетов? То рога, в то время, которые настаивали, чтобы мы, депутатский корпус, приняли вот заведомо невыгодный контракт, заведомо завышенный контракт. То есть получается, что мы сейчас с себя словко сняли всю ответственность и переложили вот на 8 человек, и пускай они как... отпущение там кто-то несут ответственность. Бул ратификация. Ратификацияны жогорку кеңешке келгенде же колдойт, же колдобойт, четке кагат. Анын иштешине, анын ишке ашырышын өкмөт. Өкмөт алып келдиби? Жоопкерчиликте кайсы кызматкерлер болсо, ошолор тартыш керек. Мен ойлойм, ал убактагы депутаттардын бардыгы жакшы ниет менен колдогонбуз.
анча акча жейлип кетет, урдалып кетет деген ниет жок болчу да. Мындай иштер кийин такталып атат да. Ал кездеги төрага Асылбек Жээнбеков бул долбоорду кечиктирилиш жана кезексиз карап берүү, аны ратификациялоо сунушу болгондуктан, анан дагы жогорку кеңеш мамлекет башчыга ишенип, ак ниет, асыл ойлор менен колдоп бергенин айтты. Кудайдын кудурети менен авария болуп, кыңыр иш билинген соң уурулар жооп берсин деди ал. Жогорку кеңештин 3 комитети карап атат. Тездетип бергиле, бул бизге керек деген үчүн. Аны ким тездетип ким керек дегендерди өзүңүздөр билесиздер. Конституцияга ылайык биз карап бердик. Анда дагы 3 комитет караган, 3 комитет. Жыйынтыктоочу комитет, эл аралык комитет. 3 окууда, 3 окууда. Жогорку кеңеш бир күндө чечим кабыл алып берсин деп сунуш берип атат. Анан депутаттар көпчүлүк колдоп биз ратификацияны колдоп бердик. Эми тарыхын айтып берсе көп дегенде. Мыйзам бузуу болгон жок. Мындай кечиктиргис деп, кезексиз тартипте кароо суралсын деп өкмөттөн көп чогуу кагаз келет. Ошолорду ушул тартипте дайыма биз карап берип жүргөнбүз. И бүгүн дагы карап берип жүрүп атабыз. Чынында парламенттин вазифасы келишимдерди ратификациялоо, андан аркы долбоорду ишке ашыруу, каражатты кармаган аткаруу бийлигинин милдети. ТБЕ менен келишим боюнча ал кездеги тармактык комитеттин төрагалары дагы пикирин айтты. Мен колдоп бергеним чын. 9 сентябрь 2013 жыл президенттин өкүлү келди, 3 күндөн кийин сен земин келатат деди. Тарыхый документке кол коюш керек деди. Мен ошондо кол койбосом, мен өзүмдү кыргыз элинин душманы катары эсептемекмин. Ошончо акча менен келатса президент, аны ошого комитеттин төрагасы катары мен каршы болсом, мен жейт деп кол койгон жокмун да. Бирдеги замченалардын баары бар, ТОсу жок. Ошол кездеги министр институцияга берип атам мен. Бул эл аралык келишимге жатабы деп. Мамбетәлиева берип атат, жатпайт деп. Гонконгтон болбойт, берден болот деп сотту берип атам. Аны укпастан колубутту бурап, сапар сакып баш болуп, аткарылып бүткөндөн кийин комитет менен барып текшерели. Улукбек мырза, мына сиздин атыңызды айтып, счетный палата текшерсин дегенде, Алмазбек Шаршеевдин атчысы келип атат. Токтотпойсузбу Кожобек Жайчевичти? Эки жолу менен токтотту. Суроо жоопто экс-президент Алмазбек Атамбаев боюнча материалдар өзүнчө өндүрүштө бөлүнгөнүн жана ага тергөө баа берилери маалым болду. Президентти мен ачык эле айтып коеюн. Ачык айттыңыз, биз деле ачык жооп берели. Тешеси жокпу буга? Ага укуктук баа берилбедиби? Мурдагы мамлекет башчысынын башка мамлекеттик кызматкерлердин үстүнөн материалдар бизде бөлүнүп чыкты. Ага дополнительно дагы укуктук баа берилет. Эми белки сиз айткан киши экс-президенттин статусу бар да, ошол маселелер баары правом поле чечилсе, анан кийин укуктук баа берилсе болот деген ойдобуз. ТБЕ датка кемин сындуу энергетикадагы долбоорлорго башынан катыштыгы бар. Кылмыш ишиндеги негизги фигуранттардын бири Аскарбек Шадиевдин качып кетиши дагы депутаттарда чоң суроо жаратты. Шадиевди качырып жүргөн тергөөчүнүн кыймыл аракетинде кылмыштын составы бар банда. Биринчи материалдарды биз Генеральная прокуратурага жибергенибизде, ошондо ишти козгоп бергенде, ошол кезде мурунку генеральный прокурор Шадиев эше качмак эмес. 20 күндөн ашык Шадиев ошол мезгилинен пайдаланып качып да кетти, мүлктөрүн башка пассивный адамдарга да оформленип кетти. Ошентип 386 миллион долларга 107 миллион доллар үстөк пайыз кошуп, дээрлик 500 миллион доллар элдин мойнуна карыз илинде. Аны кыска 20 жыл ичинде төлөшүбүз керек. Башкы прокуратура камакка алынгандардан 413 миллион сомдук же 6 миллион долларга жетпеген мүлкүн конфискациялаган. Айыпталгандардан бир тыйын өндүрүлө элек. Эл төлөйбү? Бул кредитти албетте эң токо тер жерин айтканда муну бюджет төлөйт. Бул өкмөттүн гарантиясы менен алынган. Бюджеттин чөнтөгүн ким толтурат? Бюджеттин чөнтөгүн эл толтурат, ошондо жалпыбыз төлөйбүз. Ачык айтканда эл төлөйт турбайбы, туурабы? Эл төлөйт. 386 миллион долларды мындай кой, жада калса долбоордогу 2 мектеп куруу үчүн делген 2 миллион доллар грантты дагы жөн коюшкан эмес. Натыйжада Бишкекке 1 мектеп курулган. Ага Бишкек мэриясынан дагы кошумча 104 миллион сом бөлүнгөн.
жоголгон акча кайда кетти? Эл акыйкатты күтүп жатат деген депутаттар карыздарды төлөөнүн жогорку мөөнөтү келе жаткандыгын айтып, желип кетти делген каражаттарды өндүрүү зарылдыгын айтышты. Мынакей ушул 4 жылдын ичинде 49 биздин жогорку кеңешке ратификация келсе, ошонун бардыгын инвентаризация кылып чыгалы. Ошол закупка бол туура болуп атабы же завышение болуп атабы, ошонун баарын карап чыгалы. Жылуулук борборунан башка түндүк-түштүк альтернативдик жолу, датка кемин, улуттук музей, ипподром жана башка ири долборлор дагы шек жаратып келет. Ал долборлорду ишке ашырууда уюшкан кылмыштуу коррупциялык топ түзүлгөн деди депутаттар. Андыктан мамлекетке чыккынчылык кылуу бернеси боюнча дагы иш козголушу керектигин баса белгиледи. Тем более 438 гана миллионга арест болуп атса, бир тыйынды ошолордун айыпкерлердин ичинен бирөө дагы бир өндүрөйүн, бир кайрадан бир кайтарып берейин деген бир кыймыл аракет болбосо, мамлекет тарабынан, укук коргоо органы тарабынан кудду ошондой мамиле болуш керек. Билбейм, балким мен адашып аткандырмын, бирок эгерде мен тергөөчү болгондо мен ошол маселени карап көрөт элем. Измена родины менен аларды да жоопко тарткангачы кошумча. Айыптоочулардын бирөө айтып атпайбы, буйрукту түзмө-түз жогору жактан берилген болчу. Демек эмне үчүн бүгүнкү күндө эң жогорку даражага чыккан элек мен үчүн түшүнүксүз болуп турат да. Жок дегенде өзүн бийлигинен ашырып конституцияны бузуу жолу менен узурпация жолго барган деп айтсаңар деле болот эле. Себеби эч качан бүгүнкү күндө айрыкча 2010 жылдан кийин президенттин андай укуктары жок. Экономика министрине, тышкы иштер министрине түзмө-түз буйрук берген акысы жок. Украинада качып кеткен президентинин үйү, анын жашаган резиденциясы азыр музей болуп калды. Коррупциянын символу. Ага туристтер келип, коррупционерлер ушундай жашаган экен деп анын үйүн көрүп, ал өлкөгө туристтерди тартып атат. Келечекте ушундай кадам карышыбыз керек. Элдин, карапайым адамдардын жонунан кайыштырып, андан акча жасап, ошого хан сарайларды куруп жашаган адамдар бизге түбөлүк тарыхта калыш керек. Мамлекеттик бийик даражаны өзүнүн жеке кызыкчылыгына пайдаланып, кылмыштуу антиконституциялык коррупциялык режим түзгөн деген бааны берсек, анда биз тарых астында, улут астында жүзүбүз жарык болот. Талкуу соңунда айтылган пикирлерди жана берилген сунуштамаларды эске алуу менен жогорку кеңештин токтомундагы белгиленген тапшырмаларды аткарууну улантуу жөнүндө чечим кабыл алынды. Өкмөткө бир катар тапшырмалар берилди. Чырлуу жылуулук борбору боюнча ишти Свердлов райондук соту 19 февралдан тарта карап баштайт. Эгерде демилгеленип жаткан мыйзам колдоо тапса, анда экс-президенттер мурда жасаган кылмыш иштери үчүн жоопкерчиликке тартылат. Мындай маалымат Кыргыз Республикасынын президентинин ишмердигинин кепилдиктери жөнүндө мыйзам долбооруна киргизилип жаткан өзгөртүүлөрдү талкуулоо учурунда айтылды. Бул мыйзам тармактык комитеттен талкууланып, жогорку кеңеш жыйынына жиберилген теманы кабарчыбыз улантат. Мыйзамдын негизги максаты өлкө жарандарынын укуктарын бир кылка теңдөө. Демократия кадамдарына багыт алган өлкө катары кол тийбестик деген түшүнүктү коомдон ажыратуу болуп саналат. Бардыгыбыз түшүнүшүбүз керек. Биз азыр чындыгында көп өлкөлөрдөн бул жагынан жакшы алдыга жылдык. Себеби бул жөнүндө сөз жок башка өлкөлөрдө. Бизде мына кандайдыр кадамга барып атканыбыз биз дагы демократиялык өлкө экенибиздин белгиси. Бул убактылуу көрүнүш. Эртең убакыт өтөт, бул кол тийбес деген мыйзам да өзүнөн өзү күчүн жоготот. Бул да алынып салынат. Экс-президент макамын алып жүргөн жарандар жеңилдиктери аркылуу өлкөдөгү саясий абалга таасир этиши толук мүмкүн. Ошондуктан ал саясатка кайтып келе турган болсо, ага берилген артыкчылыктар алынып, тең укуктуу болуусу шарт. Биз да азыр айтып атабыз да, кийинки президенттер, Кудай буйурса азыр эми эки президент бар, андан кийинкилер дагы. Сиздер саясат менен алек болбосоңуздар, сиз билим менен, илим менен, тажрыйба менен бөлүшүп турсаңыздар. Бирок саясатка аралашам десеңиздер, анда конституцияга ылайык ар бир жарандардын укугу менен тең, анда сиздер саясатка киришиңиздер. Анан ушуну өзүңүз чечиңиз. Эгерде сизге кепилдик керекпи? Кол тийбестик, 75% зарплата, охранник, резиденция жашайм, машине керек, сый урмат керек. Ушунун баары керекпи? Анда акырын өзүңдүн жумушуңду кылып коюп жүрө берем, батыр. Кыргызстандын 6 миллион кишисинин арасынан биринчиси болдуң, жетет. Мындан аркысын эми акылын асатыңды айт деген тариздегин айтып атабыз да. Демилгедеги мыйзамга ылайык эгер президент кызмат учурунда кылмышка шектелсе, аны жоопко тартуу үчүн парламент уруксат берүүсү керек.
Ал эми экс-президент болгон учурда кылмыш кылгандыгы аныкталса, анда кадимки жарандар сыяктуу жоопко тартылат. Эгерде ан ыйгарым укуктарын аткарып бүткөндөн кийин экс-президент болуп турган учурда кандайдыр бир кылмыш жасалса, ал мыйзамга жараша на месте совершения преступления или башка шарттарда ал жоопкерчиликке тартылат. Талкуу учурунда экс-президенттин кылмыш иштерин гана карап, калган жеңилдиктерди калтырып коюу сунушу айтылды. Конституцияга ылайык мыйзам алдында бардык жарандардын укугу бирдей. Мен жеке оюм мындай да, эми президент иштеди, 6 жыл иштеди, экс-президент наамына татык болгондон кийин, могу привилегияларын калтырып эле коюш керек да. Охрана, медслужба, зарплата, резиденция жашайм дейт экен, жашай берсин. А могу об уголовной ответственности, бул маселеге мен ойлойм, ушуну карашыбыз керек да, бизчи, урматтуу кесиптештер. Талкуу учурунда бул мыйзам долбоору саясий өңгүттө гана өзгөртүлүп жатат деген эл өкүлдөрү дагы болду. Жыйын соңунда бир катар талаш талкууга жем таштаган мыйзам айтылган сунуштарды эске алуу менен экинчи окууда кабыл алынды. Эгер Кыргызстандын жараны өзгөчө оор кылмышка шектелип соттолгон болсо, жогорку кеңешке депутат же президент болуп шайлана албайт. Мындай мыйзам долбоорун эл өкүлү Кенжебек Бокоев сунуш кылууда. Конституциялык мыйзамдар мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелер жана парламенттин регламенти боюнча комитет өз отурумунда аталган мыйзам долбоорун талкууга алды. Бул мыйзам долбоору мурдагы чакырылышта да демилгеленип, экинчи окуу режиминде четке кагылган. Бирок анын айрым кемчиликтерин толуктоо муктаждыгы бар. Ошондуктан эл өкүлү мыйзамды мындан да таасирдүү кылуу максатын көздөйт. Бул жерде биз классификацияга бөлүнөт. Билесиңер, кылмыштар, ушул кылмыштардын оор жана өзгөчө оор кылмыштарды менен соттолгон биздин жарандар Кыргыз Республикасынын президентине жана Жогорку Кеңештин депутаттыгына талапкер боло албасын, анын соттуулугу алынып же жоюлуп салынса да деп ушул норманы кирип атабыз. Дегенечи депутат ушул эле мыйзамдын ичинде дагы бир талуулуу маселени камтыган. Азыркы учурда мамлекеттик жана муниципалдык кызматка иштеш үчүн жогорку билим талап кылынат. Бирок парламент депутатына жана президентке жогорку билим роль ойнобойт. Эл өкүлүнүн пикиринде мындай шарт туура эмес. Мамлекеттин тагдырын чече турган адамдар сөзсүз түрдө жогорку билимге ээ болуусу шарт. Мына ошондуктан эгер биз жөнөкөй бир кызматкер болуп кириш үчүн жогорку билим керек болсо, президент менен Жогорку Кеңештин депутаты болуш үчүн тем более керек деп ойлоп, ушул мыйзам долбооруна кошумча киргизип атабыз да. Мындайча айтканда кошумча чектөө бул да. Бирок демилгечинин мындай пикири менен айрым кесиптештери макул эмес. Иштөөгө жөндөмү бар адамга чек коюу туура эмес. Өткөн 5-чи чакырылышта да билесиз, биздин Жогорку Кеңештин депутаты эки Жогорку Кеңештин депутаты высшее образованиесы жок эле, жакшы, мыкты иштеген депутаттардын арасында болушту. Айылдабы, шаардабы, ал жерде высшее образованиесы жок бир жаранды ушу өзүн шаардык кеңешке, айылдык кеңешке, жогорку кеңешке элдин өкүлү болуп шайлайбыз, колдойбуз дегени ушу бул кандай ушу шайлоочулардын да укугун четтеген жокпузбу? Эки тарапты мен сизге айткым келет. Демилгеленген мыйзамга президенттик аппарат жана башкы прокуратура каршы пикирин билдиргени суроо жаратууда. Парламент колдоп бергени менен бул мыйзам президент тарабынан артка кайтарылышы мүмкүн. Мынакей биз долбоорду окудук. Долбоорду президенттин аппараты колдоп өттүр. Туурабы? Бул жерде жазылып турат да президенттин аппаратынын. Эгерде президенттин аппараты колдоо болсо, алар кийин вето коюп койгонго мүмкүнчүлүктөрү түзүлүп атат да. Эми менин оюм парламент мыйзамды эгер кабыл алса, президент каршы болбойт болуш керек. Жеке менин оюм. Азыркы учурда шайлоолор жөнүндө мыйзамдарга көптөгөн өзгөртүүлөрдү кийирүү сунуштары турат. Бул мыйзамды дагы алар менен биргеликте иштеп, шайкеш келтирүү керек. Азыр шайлоо мыйзамдары боюнча бир топ өзгөртүүлөр сунушталып жатат. Биз биринчи окууда бардыгын карап юридика бөлүмүнүн оң корутундусу кабыл алып, экинчи окууда парламенттик өткөрүп, коомдук талкуу кылып, мындай бир пикирге келип алып чыксак деген мен ойду мен дагы айткым келет. Себеби бир топ депутаттар тарабынан биз баштаган дагы сунуштар келип атат.
Өз кезегінде демилгечи депутат, бұл мыйзам шайлоочулар тарабынан талап кылынып жатканын эске салды. Бир катар талкуулардан соң комитет мүчөлөрү мыйзамдын концепциясын биринчи окууда жактырды. Кыргызстанда азайып бараткан жаныбарлардын бир нече түрлөрүнө аңчылыкка 10 жылга тыюу салынууда. Дүйнө экологияны коргоону тренд кылып жатканын белгилеп, мыйзам долбоорун депутаттардын көпчүлүгү колдоого алууда. Бирок маселе боюнча өкмөттүн туруму так эмес. Бюджетке киреше түшпөй калат деген жүйө менен тыюу салууга каршы болууда. Демилгечилер бул тармакта 40 ашык жеке менчик аңчылык чарбалары гана пайдаланып жатканын айтышууда. Мурдарак парламенттен колдоо таппай калган долбоордон айырмаланып, азыркысында жаныбарлардын баарына эмес, саналуу түрүнө мергенчилик кылууга тыюу салынууда. Азайып бараткан түрлөргө Марко Поло арка кулжасы, тоо теке эчкиси, Сибир ээлиги жана бугу маралдар каман кирет. Частный бизнес өзү коргойт, өзү эсептейт, өз эми квотага өзү менен тиешеси бар да. Аны ушунтуп кете берсек, келечекте биз ушул дагы да бир международный организацияны топтоп, барыстын бир түрүндө бир баягы кулжаны текелерди коргоо дагы да бир фонд создавать этебиз. Долбоорду талкуулоодо аңчылыктан ким кандай пайда таап жатат деген суроонун тегерегинде кызуу сөз болду. Каржы министрлиги билдиргендей, аңчылыктан бюджетке болгону 30-50 миллион сомдой түшөт экен. Ал каражаттын 40% кайра эле айлана чөйрөнү коргоо агенттигине кетери маалым болду. Андан тышкары эл аралык уюмдардан 4,5 миллион доллар, глобалдык экологиялык фонддон 6 миллион доллар бөлүнүп келет. Ал акчага ар каргулжага бир тутам чөп бербеген пайдасыз долбоорлор жазылып, каражат жок болуп жатканын демилгечи билдирди. Биз ошол жердеги кос субъекттерди, наоборот, мамлекеттин каражатын өзүнөн багып атабыз. Алар биздин жан-жаныбарларды коргобой эле. Муну ошого контроль жүргүзүш керек, өзгөчө. Мергенчиликте сүйгөн чет мамлекеттиктер акчасын төлөп, асказоолордогу сейрек жапайы жаныбарларга ууга чыгышат. Алар былтыр 430 баш кулжа теке атып, олжолоп кетиптир. Анан калса жергиликтүү браконьерлердин колунан дагы канчасы кырылып жатат. Мен билгенден бир убагында, мындан 10 жыл, 15 жыл мурда бир аркарыкты иностранец мергенчи келип 10 миңден 20 миң долларга чейин төлөп, жарымыны кассага, жарымыны ошол чөнтөккө берип атчу экендер. Азыр ошол канча төлөйт бир аркарга? Вот, биз мына 700 миң төлөйт официально бюджетке. Мыйзамсыз атылса 1 миллион сом айыппул салынат деген менен былтыр жаратылышка кол салгандардын 99 иши боюнча 183 миң сомдой гана түшкөн. Эл өкүлү жаңы кодекстерде дагы айыппулдун көлөмү аз экенин белгилеп, аны жогорулатуу сунушун берди. Штраф аз болса, анда бул мораторийди бузуп, жок, жөндө как раз таки жаңы кодекс ошол алып баратат. Себеби жаңы кодекс боюнча анча-мынча штрафтар жакшы каралбай калган да, ушуга көңүл буруп койсоң болсо. Эл өкүлдөрү аңчылыктан жарыбаган акча түшөрүн белгилеп, жаратылыш көркү болгон жан-жаныбарларды акчага алмаштырууга болбойт деген пикирде болду. Байыркы заманда муктаждыктан аңчылык кылынса, азыр ал көңүл ачуунун бир түрү. Бирок табигатын баалаган өлкөлөрдө айбанаттарга кол тийгизбейт. Бул жерде азыр 37 миллионду, 50 миллионду карап отурсак, биз өзү жаратылышы жок кылып атабыз. Муну азыр охотага келген муну Америкадан бери келишип атат. Биз эч кимге запрет берилип аткан жок, чыга берсин биздикилерден барсын ошол жактарга. Америкага барсаңыздар ошол эле мына сибирский косюмдар шаардын ичинде жүгүрүп жүрөт. Атпайт өздөрүнүкүнө. Өлкөбүздө мергенчилик кылууга боло турган 15 миллион гектар жер бар. Ал аянтта байырлаган жапайы жаныбарлардын саны ар түрдүү айтылат. Агенттиктин маалыматына караганда 14 миңдей Марко Поло, 400'дүн тегерегинде бугу марал, 47 миңден ашык тоо теке бар. Статком берген көрсөткүч такыр башкача. Эл өкүлдөрүндө санак кандай ыкма менен жүргүзүлөт, эсепке канчалык ишенсе болот деген суроо пайда болду. Таблицасы жүрөт да. Буну ким жүргүздү бул таблицаны? Биз ишенсек болобу? Бул жерде ноябрь айынан январь айына чейин кышкы санак иштери жүргүзүлөт жылына. Жок, бул цифраларга биз ишенсек болот. Санак өзү 70% ишеничте берилет. Нацстат комитетке ал аркарлардын санын, кулжалардын санын ким берип атат аларга? Аларга ГАОС берип атабы? Агер ГАОС берип атса, мисалы үчүн кээ бир сандар боюнча, мисалы Горный баран Марко Поло 2016-2017 жылы Нацстат комитети боюнча көбөйүп атат миңге. Миң Марко Полого көбөйүптүр. Эми Нацстат комитетке биз баарыбыз ишенип атабыз да. ГАОС жазып атат, жок, 100 асайды дейт.
13600'ten 13500'ге чейин азайды дейт. Жаратылыш балансын сактоо учурдун глобалдуу проблемасы. Экосистема бузулса, аны калыбына келтирүү кийин мүмкүн болбой калаарын белгилешип, комитет депутаттары аңчылыкка тыюу салуу тууралуу мыйзам долбоорун колдоду. Бул арада кыргызстандыктардын колунда 40 миңге чукул курал жарак октору менен каттоодо турат. Андан тышкары 2010 жылдагы окуяда жоголгон 633 куралдын ийизи табыла элек. Бул тууралуу жогорку кеңеш курал жөнүндө мыйзамга өзгөртүү кийирүү маселеси каралып жатканда белгилүү болду. Анда жарандардан табып алган курал жарактарды рынок баасында сатып алуу, болбосо сый акынын көлөмүн 1000 долларга чейин чыгаруу зарылдыгы белгиленди. Азыркы кезде милиция органдарында жарандардын 40 миңге жакын ок атуучу куралы каттоодо турат. Мындан тышкары 2010 жылдагы окуя учурунда жоголгон 2000ге чукул куралдын ичинен 633'ү табыл элек. Уулдоктон долбордун максаты жана милдети укук бузууларды жана кылмыштарды алдын алуу, ошондой эле жарандардын өмүрүн жана саламаттын сактоо максатында жарандардын ок атуучу куралды жана ок дарыларды өз ыктыяры менен тапшыруу да аларга дем берүү салынат. Тармактык комитеттин жыйынында депутат канча адам өз ыктыяры менен курал тапшырганына кызыкты. Мына 2010 жылы канча куралды өз ыктыяры менен канча адам тапшырды? Кайтарылган автоматтар 243, пистолеттер 185, гранатомет, газ травматический пистолеттер, ошол ичинен эле пистолеттер өтөт, кирет экен. 54, винтовка нарезной 10, ружье гладкоствольное 57. Курал жөндө мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү каралууда. Бул долбоорго ылайык милиция органдарында катталбаган куралдарды өз ыктыяры менен өткөрүп берген адамдарга сый акы каралган. Мисалы, гранатомет менен пулеметтерге 16000 сом, автоматка 9600 сом, тапанча же мылтыкка 6400 сом. Өкмөттүн чечими менен ошондой бекитилсе, эртең обстановка башкачараак болуп калса, автоматтын баасы базардын баасынан кымбатыраак болушу керек да, туурабы, мамлекет сатып алыш үчүн. Ошондо мындай гибкий бир немелери барбы, бир мындай бааларды ооштуруу немеси боюнча автоматтарды сатып алыш үчүн? Эми ыкчам ошо кырдаалга ошо карата биз ошону баягы реакция кылабыз. Бул маселе жалпы жыйында да каралып талкууга алынды. Сыякы өлчөмү өтө эле төмөн экенин белгилеген депутат Акылбек Жапаров аны кескин көбөйтүү зарылдыгын айтты. Алып келген кишиден сурап агыла, каяктан алдыңар, эмне кылдыңар деп алып келип тапшырганына биз ыраазы болойлу. Андан тышкары рынокто канча баа турса, ошонусун берейли. Бир жылкы турабы, бир жылкысын берейли. Акчабы 1000 долларбы, 1000 долларын берейли. Элдерди ошого үгүттөйлү да чыкырайлы биз. Чындыгында 2010 жылы курал жарак ички иштердин райондук бөлүмүнөн жоголгонун эл өкүлү эске салды. Ошол жердеги роводунун ичиндеги бүтүн курал жаракты алып чыгып кеткен да ошондойбу? Биздер мындай оперативный иш кылып, что ушундай болот, митинг болот, ушундай ситуация болушу мүмкүн деп заранее эвакуация кылган эмессиңерби? Именно ошол жерде кармагансыңарбы? Эми ошол учурда кандай эмне болгонун мен айта албайм. Бирок сиз дагы эле айтпайбы, сиз туура талап коюп атасыз. Курал жарактарды өз ыктыяры менен тапшырууда ал адам жоопкерчиликке тартылбастыгы боюнча маалыматтын жоктугу такталды. Өз ыктыяры менен куралды тапшыруу боюнча кандай маалымат саясатын жүргүздүңүздөр? Мен азыр куралды алып барсам, мени кымап коюшат деген түшүнүк абдан тараганда ошону жоюш керек. Бир катар эл өкүлдөрү курал жарак маселесине өтө олуттуу мамиле жасоо керектигин айтуу менен курал жөндөгү мыйзам долбоорун биринчи окууда колдоп беришти. Айрым мамлекеттердин жарандары үчүн 60 күнгө чейинки мөөнөткө визасыз режим киргизүү жөнүндө мыйзамга өзгөртүү кийрилүүдө. Мыйзам долбоор палатада каралып, экинчи окууда жактырылды. Белгилей кетсек, буга чейин 45 өлкөнүн жарандарына визасыз кирүү келишими түзүлгөн. Өкмөт ага дагы 7 мамлекетти кошууда. Депутат Үмбөтали Кыдыралиев бул 7 мамлекет кандай критерийлер менен кошулуп жатат деген суроо берди. Бул суроого өкмөт өкүлү бай өлкөлөрдүн жарандарына жол ачылып жатат деп түшүндүрдү.
Депутат Мирлан Бакиров коопсуздук маселесин дагы биринчи орунга коюу керектигин белгиледи. Демилгечи депутат Дастан Бекешев мындай катташуулар өлкөнүн экономикасын, анын ичинде туризм тармагын өнүктүрүүгө өбөлгө түзөт деди. Талкууда депутаттар визасыз катташууда туризм тармагы канча пайда көрүп жатат деген суроого кыйынчылык менен жооп алды. Бир катар эл өкүлдөрү визасыз режимди кийүүдөн мурда туристтер үчүн шарт түзүп, кызмат көрсөтүүнү жакшыртыш керек деди. Түп кеген жолун жана Каркарадагы туристтик лагерге кетчү жолду оңдоону каржылоо жөнүндөгү макулдашуу долбоору тармактык комитетте каралды. Ага эл аралык өнүктүрүү ассоциациясы 55 миллион доллар грант насыя берүүдө. Келишим Борбор Азиядагы регионалдык жол катнаштарын оңдоп, Казакстан менен автожол байланышын жакшыртып, Ысык Көл облусунда туризмди туруктуу өнүктүрүүгө багытталган дейт өкмөт өкүлдөрү. Үчүнчү фазанын алкагында түп каркыра көзөмөлөткөрү пункту, Уна жолунун 39-76 чакырымындагы тилкеси жана каркыра капчыгайындагы туристтик лагерге алып баруучу жолдун 15 километрин реабилитациялоо, ага керектүү жабдууларды сатып алуу каралууда. Долбордун суммасы 55 миллион АКШ доллары. Анын жарымы грант, калганы кредит. Насыяны төлөө мөөнөтү 38 жыл. Так долбор жана техникалык спецификациялар даярдалган жана сунуштар алынгандан кийин аныкталат. Ири суммада кредит менен гранттар алынууда. Акчанын көп бөлүгү консультант кеңешчилерге бөлүнгөн. Бул көрүнүштө сынга алган депутат туризмди өнүктүрүүдө алгач ажаткана көйгөйүн чечүүгө чакырды. Есть на секунду, у нас нет ни одного кемпинга, ни одного хорошего нормального туалета. Аклай Шарипович, стыдно говорить, едут люди туда, не знаете, там, вот, уже сколько об этом говорим. Вот лучше бы построили хорошие удобные туалеты, стоянки и так далее, чем вот эти киоски и сувениры. Это они где надо по дороге не купят никто. А вот основное вот это все, чтобы люди отдохнули, руки помыли, чай попили горячий, дальше подвинулись. Ошондой эле бул долбоордо абагаттамдардын коопсуздугун жакшыртуу дагы камтылган. Депутат ага канча каржы сарпталарын тактады. Гражданская авиация агентствосунун 4,5 миллион доллар расшифровкасында 1 эле миллион доллар керектүү шаймандарды сатып алууга жөнөтүлгөнү биз көргөнбүз. 3,5 миллион доллар түшүнүксүз багытка кетип атканын мен баса белгиледим эле. Баягы тренажер, расследование авиакатастроф, оборудование наркы болгону 1 миллион доллар жумшапсыңар. 3,5 миллион доллар разработка непонятных стратегий, дагы бир нерсе мондай вада да, түшүнүксүз нерсеге. Талкуунун жүрүшүндө комитет мүчөлөрү бул жолдун экономикалык маанисин баса белгилешти. Бирок иш жүзүндө келген туристтердин 90% Казакстандык. Бул өзүнө сактабайт. Бирок бул жол суверенитет деп бекемдейт. Биз ошон үчүн колдошубуз керек. Бул губернатор да министр да жакшы түшүндүрө албайт. Азыр иш жүзүндө кандай туризм министрлиги дүйнөлүк туристтик картада кан теңир Казакстандык болуп көрсөтүп калат. Кыргызстанга келем деген туристтер альпинисттер. Казакстан аркылуу келет. А Кан Тегиринин кымбаттыгы ушунда Эверестке чыга тургандар Кан Тегириден өтүшөт. Путь восхождения окшош да. Бирок биз ошондон акча ала албай атпайбызбы? Коңшулар биринчи туристтик фирмалар менеджменттер Казакстандыкы, экинчи вертолет Казакстандыкы, үчүнчү келип аткан туристтер Казакстандыкы болуп келет да. Эгерде бул жолду салып алсак, биз анда өзүбүзгө удара алабыз. Бирок эгерде менеджментти алдырып ийсеңер, бирок бул жол түпкүлүгү өзүнө сактабайт, бул жол биздин суверенитетти бекемдейт. Ошон үчүн биз колдоп берип коюшубуз керек. Мен бөлөк жол деп аткам, Каркара дегенде түшүндүм да. Ал эми Каркара капчыгайындагы туристтик лагерге алып баруучу жолду оңдоп түзөөгө жана туристтик базаларды салууга кетүүчү каражат өзүн өзү качан кантип актары боюнча бир катар суроолор жаралды. Ошол турбазанын бир жылда Кыргызстанга алып келген пайдасы канча? 5 миллион доллар кетирсек ал канча жылда ошол турбаза аркылуу кайтарылып келет салыктар аркылуу? Эгерде андай маалымат бере албасаңар, анда эмнеге ал 5 миллион доллар аякка жумшайсы? Андан көрө 20-30 пансионат турган жерлердин асфальтын жасап бербейби? Жыйынтыгында Жогорку Кеңештин эл аралык иштер боюнча комитети аталган долбоорго макулдук берүү чечимин кабыл алды. Программаны улантабыз. Кепилдик фонддор Улуттук банктын көзөмөлүнө өткөрүү боюнча маселени экономикалык жана фискалдык саясаты комитети карады. Кепилдик фонддор аймактардагы орто жана чакан ишкердикти жетиштүү деңгээлде колдобой жатканын депутат Айнура Осмонова айтып чыкты. Белгилүү болгондой, банктар насыя берүүдө күрөөгө коюлуучу мүлктү жарым баасына өтө арзан баалашат. Натыйжада ишкердик кылам дегендердин көпчүлүгү керектүү суммада насыя ала албай калууда. Мындай учурда кепилдик фонддор жардамга келип банктарга
кепилдик бериши кажет. Эл өкүлүнүн баамында кепилдик фонд бул максатты ишке ашыра албай жатат. Учурда финансылык институттун уставтык капиталы 580 миллион сом. Ал 2016 жылы чакан жана орто бизнести колдоо иретинде түзүлгөн болчу. Кепилдик фондту түзгөндүн бирден бир себеби айылдарда залогтор неликвидный. Залогтордун жанагы бааланышы аз. Баада бааланат да. Ошон үчүн баягы региондорду өнүктүрөбүз деп туруп, именно ошол кепилдик фонддун каражатын, уставный капиталын көбөйтүп, анан ошол фонд именно региондорду өнүктүрүүгө иштеш керек эле. Тилекке каршы бүгүнкү күндө ошончолук иштеген результаты көрүнбөдү. Бирок мындан ары дагы катуу көзөмөлгө алабыз. Жогорку кеңеште жергиликтүү бийликтин ролун тактоого жана өркүндөтүүгө багытталган мыйзам долбоору парламенттик угууда талкууланды. Мыйзам долбоорунун демилгечилери, депутаттар тобу, иш-чарага мамлекеттик органдар менен жергиликтүү бийликтин жетекчилери, жергиликтүү кеңештин депутаттары, жарандык коомдун өкүлдөрү, эксперттер менен адистер катышты. Тармактык комитеттин төрагасынын орун басары Табалды Тиллаевдин айтымында, мыйзам долбоор аркылуу жер кодексине жергиликтүү кеңештердин депутаттарынын статусу жөнүндө, жергиликтүү мамлекеттик администрациялар жөнүндө, жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо жөнүндө, жергиликтүү өз алдынча башкаруу жөнүндө, мамлекеттик жарандык кызмат жана муниципалдык кызмат жөнүндө мыйзамдарга өзгөртүүлөр сунушталууда. Бириккен Улуттар Уюмунун Кыргызстандагы өнүгүү программасы күчтүү парламенттик демократия жарандардын активдүү катышуусу менен деген аталышта иш-чара уюштурду. Ага Жогорку Кеңештин депутаттары, эл аралык эксперттер, бейөкмөт уюмдардын өкүлдөрү катышып, өздөрүнүн долбоорлору менен тааныштырды. Жолугушуунун жүрүшүндө Жогорку Кеңештин ишмердигин арттырууга арналган 11 долбоордун презентациясы болду. Алар шайлоо процессин өркүндөтүүгө, мамлекеттик башкаруу системасында реформаларды илгерилетүүгө көмөктөшүүгө, укуктардын үстөмдүүлүгүн бекемдөөгө, адам укуктарын коргоого жана сот акыйкаттыгына жеткиликтүүлүктү кеңейтүүгө багытталган. Парламенттин ишмердүүгүн дагы да элге жеткиликтүү кылууда, жарандар менен тыгыз иштешүүдө ушул долбоордун чоң пайдасы тиет деген ишенимибиз бар. Биз дайыма сиздер менен иштешүүгө ачыкпыз. Ал эми органикалык айыл чарбанын абалы кандай, аны өнүктүрүү көйгөйлөрү, тобокелдиктери боюнча 22 февралда Жогорку Кеңеште конференция уюштурулууда. Анын максаты органикалык секторду өнүктүрүү үчүн тажрыйба алмашуу, маалымат жайылтуу болуп саналат. Органикалык таза продукцияны өнүктүрүүгө кызыктар адамдарга конференциянын эшиги ачык. Бүгүнкү күндө советтик аскерлердин ооган жергесинен чыккандыгынын 30 жылдыгы КМШ өлкөлөрдө салтанаттуу белгиленип жатат. Ооган жергесинде 10 жылга созулган уруш кыргызстандыктар үчүн дагы өчпөс кара так калтырган. Анткени ооган согушунда кыргызстандык миңдеген жоокерлер дагы окко учкан. 1979 жылдан 1989 жылга чейин созулган Оогандагы согушка 7000ден ашуун кыргыз жоокерлери катышып, анын 252 курман болуп, 1,5 миңи жаракат алып, 500 майып болуп кайткан. Дайынсыз жок болгондору да бар. 30 жыл мурун болгон бул апаат туурасында кинофильмдер тартылып, документалдык материалдар жазылып, тарыхка айланды. Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз Улуттук Университетинде өткөн илимий практикалык конференция учурунда да документалдык фильм көрсөтүлдү. Ооган окуяларына арналган илимий практикалык конференция биринчи жолу өткөрүлүп жатканын белгилеп кетүүгө болот. Ооганстанда кызмат өтөгөн кыргыз жарандарынын мамлекеттик республикалык уюму жана Ленин районунун администрациясынын колдоосу астында биз бүгүн ушул чоң иш-чара өткөрүп жатабыз. Бул негизинен илимий конференция. Бул жерде ошо Афганистандагы согуштагы маалыматтар кандай болгон, эмне болуп өткөн, андан тышкары негизги максаты эле бул өсүп келе жаткан муунду патриоттулукка, мекенди сүйүүгө тарбиялоо. Аталган илимий практикалык конференцияга ооган согушунун ардагерлери, Жогорку Кеңештин депутаттары Кожобек Рыспаев, Кенжебек Бокоев ардактуу мейман катары чакырылган. Кандуу согушту өз көзү менен көрүп келген ардагер депутат мекенге кызмат кылуу деген ыйык милдет бүгүнкү күнү да актуалдуу экенин белгиледи. Бул мекени сүйүү, бул элди коргоо жана тынчтыкты сактоо болгон. 2005 жылы Ак Үйдүн жандасы болгондо ооган согушунун ардагерлери
Ак үйдү сактап, ошо жерде конуп, түнөп коргоп турушкан. Ошон менен бирге эле Ооган согушунун ардагерлер кеңешинин лидери Кожобек Ырысбаев ооганчылардын ишине активдүү аралашкан ардагерлерге Афган юбилейлик орденин тапшырды. Ал эми Москвадан окуп жүргөн жеринен аскерге чакырылып, Ашкабадта 3 айлык машыгуудан өтүп эле Оогандагы урушка кирген Жогорку Кеңештин депутаты Кенжебек Бокоев жаштарды патриоттуулукка тарбиялоонун баасы өтө жогору болоруна басым жасады. Кырчындай ушу 18 жашында согушка барышканда мына бүгүн да биздин жаштарыбыз даяр болуш керек. Бизди мамлекеттин коопсуздугуна шек келе турган убакта ар кимиси бүгүн даярбы? Эртең мен чыгам деп бүгүн оюнда барбы? Ошол даярдык болуш керек да. Чынында эле ата мекенин ардактаган, анын чегин көздүн карегиндей сактоого даяр, тынчтыгын камсыз кылуу үчүн жанын даябаган жаштарды тарбиялоодо согушту көргөн, тынчтыктын баасын билген ооган ардагерлеринин ролу жогору болууга тийиш. Ошол эле учурда ардагерлерди социалдык колдоо, майыптарга кам көрүү маселелери улам барган сайын жакшырып жүрүп отурууга тийиш. Рак менен ооруган өспүрүмдөрдүн эл аралык күнүн утурлай Республика Ата Журт фракциясынын лидери Жыргалбек Турускулов улуттук онкология борборунун балдар бөлүмүнө барып, ал жерде дарыланып жаткан өспүрүмдөрдүн ал ахвалынан кабар алды. Учурда борбордо 50 бала дарыланууда, алардын ата-энелери дарыгерлер колдон келишинче көмөк көрсөтүп дарылап жатканын айтышты. Ал эми дарыгерлер рак илдетине чалдыккан өспүрүмдөрдүн саны жыл сайын көбөйүп жатканын ырастады. Депутат балдарга өз атынан белек бечкектерди берип кайтты. Кыргызстанда ушу баштапкы биринчи, экинчи этаптагы башталып келаткан ушу анализдерин алып билип калганда мындай бул ооруну жеңилирээк болмок, тилекке каршы андай мүмкүнчүлүк болбой аттыр. Биз колдон келишинче жардамыбызды беришибиз керек. Негизи эле ооруну жеңе турган бул эң биринчиден өзүнөн дейт. Ошон үчүн балдарыма күч кубат, ата-энесине да күч кубат. Ошо оорудан тезирээк айыгып, балдарыбыздагы элине кызмат кылган балдар кыздардан болсун деп айтат. Жогорку кеңеште 2014-2020 жылдары мамлекеттик тилди өнүктүрүүнүн жана тил саясатын өнүктүрүүнүн улуттук программасын ишке ашырууну көзөмөлдөө боюнча жумуш топтун жыйыны өткөрүлдү. Анда аткарылган иштер жана өздөштүрүлбөй калган каражаттар туурасында кеңири кеп болуп, программага өзгөртүүлөрдү киргизүү боюнча сунуштар айтылды. Аталган жыйында жумушчу топтун төрагасы, Жогорку Кеңештин депутаты Чыныбай Турсунбеков 2018 жылга белгиленген иш-чаралар планынын аткарылышы боюнча маалымат берди. Айтылган маалыматтарга таянсак, мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссия планда белгиленген өздөрүнө тиешелүү иш-аракеттерди толугу менен аткарууга жетишкен. Башка тиешелүү министрликтер менен ведомстволор тарабынан планда белгиленген иш-чаралардын аткарылбай калган жактары да бар. 2015 жылы иш аткарылган эмес, билим берүү министрлиги даяр болбогон үчүн деп. Анан кийин ошо 16 жылда аткарылбай калган иштерди калган 4 жылда, 17, 18, 3 жылда, 17, 18, 19 аткарат деп биз киргизгенбиз, белгиленген. Акыркы жылга калды, мен эскертип коеюн. Эгерде акыркы жылда бул аткарылбаса, бул боюнча дагы өтө чоң сөздөр болот. Анткени себеби жалпысынан 243 иш сиздердин министрлик тарабынан аткарыла элек. 243 иш. Улуттук илимдер академиясы, маданият министрлиги бөлүнгөн каражатты толук колдоно албай, планда белгиленген жумуштарды бүткөрө албай калган фактылары кездешет. Анткени менен улуттук программанын ишке ашыруунун алкагында ишке кирген кыргыз тест, кыргыз тилинде басылып чыккан китептер, өткөрүлгөн маданий иш-чаралар программанын ырааттуу ишке ашып жаткандыгынан кабар берет. Ал эми заман шартына ылайык тилди үйрөтүүнү интернет аркылуу жүргүзүү көңүл бура турган жагдай. Интернет чөйрөсүндө маалыматты кеңейтүү максатында биз чет жактан келген жарандардын, анын ичинде түрк, англис, орус тилдүүлөрдүн кыргыз тилин жеңил үйрөнүүгө багытталган интерактивдүү сүйлөшмөлөрдү iOS жана Android базасына атайын мобилдик программа иштеп чыкканбыз, бул иштеп жатат. Программага өзгөртүү киргизүү боюнча мындай сунуштар айтылды. Бала бакчаларга жакшы бир программалык продукт иштеп чыксак деген. Бул биринчи сунушубуз. Экинчи сунушубуз китеп басып чыгууда пайдаланылган каражаттардан калган үнөмдөлгөн каражаттарды Манас анимациялык фильмин 4-8 жаштагы балдар үчүн тартуу кылса. Ошон менен бирге эле көзү азиз балдарды аудио арип менен окутуу, мурда басылып чыккан Манас эпосун, Чыңгыз Айтматовдун 10 томдугун кайра басып чыгаруу өңдүү сунуштар айтылды.
Мамлекеттик тилде өнүктүрүүгө кыргыз радиосунун студиясын жаңылоонун маанисинин да чоң экендиги белгиленди. Эгерде ушул бөлүнүп аткан каражаттан биздин материалдык техниканын базаны чыңдоо үчүн студияларды жасоого бизде толук шарттар бар да, бериле турган болсо биз аудио китеп чыгарууга продукцияларды КТРден жаздырып берүүгө даярбыз да. Өсүп келе жаткан муунду мамлекеттик тилдин баалуулуктарына тарбиялап өстүрүүдө электрондук маалымат каражаттарынын орду чоң экендиги талашсыз. Балдарды карабачы, тил үйрөнүү балдар кайдан баштап атат? Баардык жаңы төрөлгөн балдардан баштап 1-2 жаш карасаңар, мультфильм телевизордун маңдайынан кетпейт. Мультфильмдерди көрүп отурушат. Мультфильмдер кайсы тилде? Орус тилинде. Орусча жакшы мультфильмдер бар. Орус тилине которулган дүйнөлүк башка элдердин мультфильмдери бар. Аларды жок дегенде кыргызча которуп берсек. Мындан тышкары мектептерде колдонулуп жаткан кыргыз тили адабияты китептеринин сапатынын төмөндүгү, ката чыгып жаткандыгы, түшүнүксүз жагдайлардын көп кездешкени туурасында да сөз болду. Спорт бул ден соолук. Кышы катаал Ат Баш районунда жергиликтүү жаштар спортко ыктоодо. Эле күлүк Камчыбек Жолдошбаев тарабынан жыл сайын өткөрүлүүчү хоккей боюнча турнир бул ирет дагы кызуу жүрдү. Оюнга район аймагындагы алдыңкы командалар күч сынашып, беттеш курч мүнөздө өттү. Элеттик жаштардын шыгын арттырган хоккей оюнунун жүрүшүнөн кабарчыбыз айтып берет. Оюнга тандоо турунан өткөн алдыңкы 4 команда келген. Алгач чучу кулак боюнча беттештүү командалар аныкталып, 2 топко бөлүндү. Андан соң оюнчулар катарга тизилип, оюндун расмий ачылуу аземи болду. Райондо спорттун бул түрүн өнүктүрүү мезгилдин талабы болууда. Себеби Ат Баш өрөөндө дээрлик 5-6 айга чукул кыш мезгили өкүм сүрөт. Ошондуктан кышкы спорттун түрлөрүн жайылтуу менен айыл жаштарын шыктандырса болот. Бул балдар өнүгө төсөт. Былтыркы караганда деңгээлдери былтыр 3-чү разряд болсо, азыр 2-чи, 1-чи разряд болуп калыптыр. Мен айтайын дегенм, колдон келгенче аспаптарын, бардык нерселерин жардам беребиз. Естественный условияда сөзсүз түрдө кыйын балдар чыгат. Бир жылдын ичинде мен көрдүм, 2 жылдын ичинде. Уже 3-чү разряд жок балдардан 1-чиге, 2-чи разрядка жетип калды. Мен ойлойм, өнүгө төсөт. Бардык шарттарга жооп берген хоккей аянтчасы Кызыл Туу айылында салынганына бир гана жыл болду. Бирок кыска убакыт ичинде эле бул жерде ойногон команда чоң жетишкендиктерди жаратууда. Ойноп аткан балдар эмес, кичинекей. Ушу айылыбызда кичинекей 1-чи класстан баштап бутуна турган балдардан баштап кыздардан, куул кыздардан бери ушу коньки тээп, муздун үстүндө ойногонго үйрөнүп келдик. Бул келечек, бул спорт, бул ден соолук. Алыс каймактагы элеттиктерге мындай шарттардын түзүлүшү өзгөчө жаштарды терс көрүнүштөн арылтат. Маселен, ичимдик ичүү, дагы башка жаман жолдорго баруу кадимкидей кыскарганы байкалды, дейт айылдык кеңештин депутаты Абсамат Сариев. Жаш балдарды болобу, ушу айылдын тургундарынын арасында болобу, ушул жаман жолго, мисалга айтканда, ичимдик ичкенден, тамеки тарткандан алыс болуп, ушул жерге келип ойношуп, ден соолуктарын чыңдашканга аябай чоң салымындагы, аябай таасирдүү да болот экен ушул муз аянтчалар. Ушундай нерселер көп болсо экен. Муз үстүндөгү кыл чайнаш кызуу жүрүп, келген көрүүчүлөр аба ырайынын ызгаарында тоготушкан жок. Ал эми оюнчулар дембеден сокку жасап, оюндун бүйүрүн кызытып турушту. Оюн кызуу жүрүп атат, күчтүү экен командалар. Казыбек командасы келген, Ак Муз командалары келген, алар күчтүү экен. Ошо командаларга кааларым, ким күчтүүсү жеңсин, ынтымак болсун. Былтыркы турнирде чемпион аталган Талдысуу командасы бул ирет 2-чи орунга ээ болуп, чемпиондукту Казыбек айылынын оюнчуларына алдырып жиберди. Ал эми 3-чү орун Кызыл Туу айылынын командасына буйурду. Көбөйтөбүз муну. Бир эле жерде эмес, мына Ат Башыда 10 күн мурун өттү, азыр бүгүн өтүп атат. Анан ар кайсы жерлерде да ар бир өздөрүнчө жолдоштук беттешүү деп ойноп атышат. Хоккей боюнча район биринчилиги 3 жылдан бери өткөрүлүп келет. Ага катышкан командалардын саны жыл санап көбөйүүдө. Көрсөтүүнүн соңунда эске сала кетсек, ушул жана башка парламент кабарлары менен Кеңеш KG сайтынан, биздин расмий YouTube, Facebook баракчабыздан таанышсаңыз болот. Берүүнү Жогорку Кеңештин басма сөз кызматы даярдап, мен Жаннат Мажитова алып бардым. Саламатта калыңыздар.